Мен биринчи түшүп эле эки жакка карап, биринчи сүрөткө түштүм, жаш балдардай болуп сүйүнүп. Шарикти жакты. Музыкалары. Музыкалары. Шарикти да жакты, эмелери жакты. Элдин маанайын көтөрөйүн деп эле атайын ушундай костюмду кийип, автобусту жасап, жеке эле өзүм эмес, общий 169 коллектив полный жасадык муну. Аябай мындай өзүмө да жакшы болот экен, мындай приятный болот экен, элдерге дагы аябай сонун маанай тартуулат деп ишенем. Жүзүндө күлкү, кубаныч, мындай өтө эле жакшы деп айтсам болот да. Эми сөз менен түшүндүрө албайм да, мындайча айткандачы, жакшы. А кичинекей балдар киргенде «Аяз ата» деп кайрылышпай элеби? Кайрылып атат, «Аяз ата» деп мындай сүйүнүп. Остановкада кээ биркилер мындай башка автобус күтүп атса деле келип, мындай кийип келип алсаң, түшөт экен да элдерчи, кызыгып, «Ой, Аяз ата окшойт» депчи. Атмосфера башкача. Башка автобустарга салыштырмалуу мындай, кандай десем, элдерге ушунчалык башкача жагымдуу маанай тартуулап атат десек болот. Келе берет экен да, ооба. Водительден эле байкасаңар болот. Жаңы жыл жакшы жылдардан болсун. Мына автобус жакшы жасап коюптур. Автобусту шоферун көрүп эле чыга бергиң келет экен, Аяз ата айдап келатат деп. Настроение хорошее, такой приветливый Дед Мороз. Сразу настроение поднимается после работы. Баардыгыңарга жакшылык каалайм, жакшылык, байлык берсин кудайым, ден соолук берсин. Эми кыргыз элине кааларым эми жана жалаң эле жакшылык, эсен аман болушун, оорубасын дегендей. Бизге окшогон водительдер баардыгы бөөдө кырсыктан тышкары иштешсин, этият болуп, правиланы сактап, ошо оорубасын. Азыр көбүнчө эле интернетте жаш балдар көбүнчө ооруп атпайбы, ошолор аягып кетсинчи, жүрөгү ооруйт го көрсөң эле. Жаңы жумуш менен.